Арменияда Казакстандын маданият күндөрү өттү. Биринчи күнү эле көрүүчүлөр заманбап атамекендик кинонун мыкты чыгармаларын көрүштү. Масштабтуу иш-чаралар Казак хандыгы Алтын так тарыхый тасмасы менен ачылды. Мындан тышкары көрүүчүлөр назарына Токто түн жана Патриоттордун убактысы тасмалары, ошондой эле Казак фильм студиясынын Карлыгачтын куйругу эмне үчүн айры мультипликациялык тасмасы сунушталды. Маданият күндөрүнүн алкагында эмгек сиңирген ишмерлердин, искусство чеберлеринин жана белгилүү артисттердин гала концерти уюштурулду. Сахна төрүндө угармандардын жүрөгүнөн оонду ырлар жана элдик композициялар жаңырып орун алды. Еревандагы Алматы көчөсүндө Абай Кунанбай уулунун атындагы парк ачылды. Анда улуу акындын китептери тааныштырылды. Коноктор Казактын улуттук тамактарын татып көрүштү. Паркка талдын көчөттөрү да отургузулду. Бул эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди жана күчтүү маданий байланыштарды бекемдөөнүн символу. Белгилей кетсек, фестивалдын алкагындагы иш-чараларга 3000ден ашуун адам жыйналды.